Адам бүткөнү баланын, кабыл ал айтканы саламын. Көңүлүм канчаңы калса да, мен көзүмдүн учатой караның көрүнүп, жарык түшсө деп көп зарлап жолуңу карадым. Көргөн бир күнүң, эй, курсунчу атекай, тирүүлөй жетим баланын. Ата адаты болгон не кайгыруу, аз чыгар менде жок кайгылуу азаптын. Өзүңө турбайбы даң атадан тирүүңө айрылуу. Кабыргам катып, күч толбой да, канатым кабатуу кайрылуу. Көнүмүш болуп, эй, баратат, атекай, көз жаш кыле жүзүм чайдыруу. Ата атасын көрсөм, бирөөнүн ачышып кетет жүрөгүм. Адашкандын, эй, айбы жок таң, айланып тапсаң түнөгүн. Кетпейт го таштап баласын да, келер деп коюп жүрөмүн. Тирүү эле жүргөн, эй, кишиден анан үзүлсүн кантип күдөрүң. Туягым тулпары кордойбу, тууруна туйгун конбойбу. Бөлүнгөн кайраң бириксе да, бөксөргөн нерсеңе толбойбу. Укканың барбың, эй, атаке да, уясын бузган торгойду томуктай ошол, эй, макулук, атекай, торгойчу эле болсоң болбойбу. Балалуу көлдүн, эй, өрдөгүн баласың үчүн, эй, өлгөнүн. Бүк түшүп өлгөн, эй, бал үчүн да бүркүттү дагы көргөнмүн. Асырап балаңы бакпагандан айбандын бирин, эй, көрбөдүм. Жылдыздай жанган, эй, балаңды, атекай, жырткыч эле неге көрбөдүң? Барчында канаты сабалап, бал үчүн кыла той далалап. Айланып алыс кете албайдаң ак кууда балаң каралап. Атсаң да болбой, эй, айкырып таң аюуда коргойду мамалак. Атаки, сендей, эй, боор таш тегиң адамдан неге жаралат? Апам чыгарып күчүн жашкы эле, чыдамыш болоту жакшы эле. Бир кокуй немең экенин да билсечү байкуш башта эле. Сендеги сырдың, эй, ал кезде да сезбесе керек жаш неме. Убалдан коркуп, эй, койбогон, атекай, ушунча эле бооруң таш белең? Ар кимден ушагы кеп угам, атаң башка аял алдың о деп угам. Баарынан биргең, эй, ойногондо балдардан жаман корунам. Тосушса балдар, эй, атасында томсоро майламо жогунан. Тойпоңдоп чыгып, ой, мен деле, атекай, тосчу эмес белем жолуңдан. Ата кулакка күлкүңө жаңырып, кусадар болом, ой, сагынып. Кээде сен кирсең түшүмө да, кетчүдөй жүрөк, ой, жарылып. Ойгонуп кетсең, эй, өзүң жок да, ошондо түтөбү каңырык. Калтырып кеткен, эй, үйдөгү, атекай, костюмуңа жыттайм жамынып. Ата ичине түшүп жалындым, ичигиң далаю жамындым. Сыздатса балдар, эй, жетим деп да, сынганын айтпаң, эй, шагындым. Жоготкон тирүүң, атасында жогу да менин багымдын жыттатып койчуң. Бир келип да жытыңдың абдан сагындым. Артыкча назик мүнөзү апамдын, кайсың күнөөсү? Таңды кеч жалгыз сен үчүн да тартчы эле түйшүк бир өзү. Баалабай ошол эле кызматында башканын болдуң бирөөсү. Апамдан өйдөң эй көргөнүң айтчың, ай, Чүрөк абекен ким өзү? Анын ары жок немеңе болбосо, абийирин жалмабе койбосо, аямак биздей балдарды да адамча бир аз ойлосо, аяныч экен балдарга да аталык мергени тойбосо. Армандуу сенин балдарың, а түгүл аталабаң ойнойт ойносо. Таш сендей жаралган болбойт го деген эй адамдан. Айыгар күнүмө бар бекен даң ачышкан жүрөк ой жарадан. Убалдан коркпос, жанагы уу жүрөк немеңе жаңалган? Апамдан өйдөң эй көрсөң да, кантип анча өйдө эле көрдүң балаңдан? Турмушка куруп салтанат турса да гүлдөп чар тарап, ызы чуу түшүп, биздин үйдө мас болуп, баарын талкалап, томкоруп тонуң келгенсип да жатчу элең күндөң чалкалап. Анда да байкуш апакем сенин айыбың деле турчу калкалап. Ойноткон күнүң жетелеп, ата оюмдан менин кете элек. Кай бирде тогоңо сейилдеп да карагат терип жече элек. Баарыбыз чогуң курортко барабыз бирге дече элек. Уударып салдың кайгыга, ой, арман ошонуна баарын эселеп. Ата уусуна жүрөк чайдырган уланат күндөр кайгырган. Бечара дешип, шыпшынып да бетимден сүйүп, эй, айрымжан акылсыз ганаң көп көндүк атаңды жолдон тайдырган. Жалдырап минтип жүргүчө болду жакшы дейт бөлүп айрылган. Ата, ата журт деген сөз артык, аталуу үйдүн өз артык. Аталуу кандай жакшы деп да ар кимге коем көз артып. Өзгөлөр киер жибектен да өзүңө тиер бөз артык. Жамасаң болбойт эй башканы, атекай, жамандаңа болсоң өз артык. Азыр мен 13 жаштамын, акактай тунугу жаш чагым. Бирин да билбес кезимде да бир оюндан башканын. Күлкүнү сүйбөй эмитен да күйүттүү болоң баштадым. Айыбым бар беле болбосо, атекай, айтчы, эмнеңе минтип таштадың? Алтыга чыккан капарың асылың көрбөй эй атанын. Күнүгө сенин миң айтып да күйүтүң козгойт ой апамын. Ал байкуш кайдан түшүнсүн да атадан көзү катарын? А тургай мен даң билбепмин биздин атабыз таштап качарын. Ата Нурайым төрткөңө карады, чордунун бириң обадагы. Атакем бүгүн не келет деп да жол карап жүрбөй тажады. Ал байкуш антип томсоруп да жол тоскон бойдонуп калабы? Атаке, кантип чыдайсың, минтип сыздатып коюп балаңды? Бир кезде сенин күн айың 1,5 жашар гүл айым. Ата деп коет уялды эле да, анда жок азырдой убайым. Армандуу болдугу жаш чакта да, айла жок, кандай кылайын? Бар бекен сендей пендеде деги баланына күтпөс убайым? Апакем, күлсөң күлөбүз, ал күйсө кошоң күйөбүз. Жеңилиң жерден алчудай да жетсекчи бойгоңо бирөөбүз. Төртөөбүз бирдей наристе да, чөжүрөп ойноп жүрөбүз. Ата, сен таштабой кеткендей дегиң эмне деле биздин күнөөбүз? Ата, капарың менен мен Нурайым, кай жерде жүрсөң мұңайым. Ансыз да сыздап жүргөндө да апама салып ой убайым. Киши эле болсоң талпынып таң атал айтпай кушуп гүлайым. Боздоткон биздей балдарын деги болбосуң аң экен ылайым. Түтөгөн жүрөк эй арманын түгөлдөп айтаң ой албадым. Бармагын басып булгатка да бактысыз сенин балдарың. Атадан тирүүң айрылып да армандуу күндөң калганын кат менен кошоң ой жиберет атекай кайгысына муңун зарларын. Балдарың кат менен кошоң эй жиберет атекай кайгысына муңун зарларын.